Assalomu alaykum, hurmatli televizorchilar, hurmatli zamondoshlar, hurmatli mekendeshler. Sizler özünüzdür kuyu olgondoy Yaşlar Sülösüm Tele Dolboru. Bugün kaysıl jakta deseñizdir, Nasirdin Nisanov atındagı Kırgız Mamlekettik Kuruluş Transport jana Arkitektura Üniversitetinin çoң залында yaşlar menen, kızlar menen, agaylar menen birge biz bugün eñ olutuu bolgon tema bul мода жана хиджаб темасын тандап алдык. Эмнеге десеңиздер, анткени азыр паранжи кийгендер дагы бар. Жок, ал мода эмес, тескерисинче жарым жылаңаш жүрсөк бул абдан жакшы мода деген дагы кыздарыбыз бар. Ушунун тегерегинде биз сиздер менен азынулак сүйлөшөбүз. Жаштар сүйлөсүн теле долбоору кайрадан оодо. Саламатсыздарбы. Анда ушул биздин Төрүбүздүн серепчи конокторубуз бар, агайларыбыз бар. Анда ушул агайларыбыз менен тааныштырып өтөйүн. Насирдин Исанов атындагы Кыргыз Мамлекеттик Курулуш, Транспорт жана Архитектура Университетинин проректору Алтымыш Бекбоев агайыбыз конокто. Жана ошондой эле коомдук ишмер, 400'den ашык илимий макаланын ээси, Дилмирөгү адеп, ахлак жана маданият борборунун мүдүрү Өзбекбай Чоконов конокто. Жанадагы ушул аталган окуу жайдын ага окутуучусу Алишер Хамраев агайыбыз конокто. Мына урматтуу жаштар, анда ушул мода деген мода жана хиджаб темабыз ушул негизги болгон темалардан. Андыктан жаштар сүйлөсүн ушул азыркы айтылган модабы же эмне? Анда жаштар сүйлөсүн, урматтуу жаштар. Анда азыр биз силерге айтып өттүк, ушул азыркы болуп аткан өтө маселе. Андыктан ушул жаштарга берсек, бул модабы же мода эмеспи, мода болсо кандай, анын пайдалары кимге? Барбы жаштардан? Саламатсыздарбы. Атым Баястан Жүрсүнбеков, Кыргыз Ара факультетинен 5-чи курс. Мен айта турган ушул темага бир 3 мисал менен кайрылып, пример кылып кетсем ошону. Биринчиден мода жана хижап деп атабыз. Бул хижапты биз эгер кийген болсок жана хижап менен мода, азыркы кийим, современный башкачканда ошолой экөөнүн салыштыралык. Заманбап. Заманбап. Көчөдө басып баратканда биринчи пример, көчөдө басып баратканда бир кыз кетип баратса аркасынан 3 бала кетип баратат, сөзсүз ошол кызга тийишет. Чачың мындай экен, тияң мындай экен, колунда саат турса да саткычы болду деп турабы? Ал базы билип турган нерсе. Экинчиден, хижап азыркы заманбап кийимдин бул бизге берген эң чоң таасири кыздарга. Бул ачык айтпасак, эмне деп коет, орун жашасак өлүм ашкере кылат. Азыркы эле ошол биздин модадагы кийимдердин кыздарга берген таасири. Биздин киндиктен ылдый ачыгы. Бул эмне кыздардын жыныстык органдарына суук тийгени, бул кийим эмнеге апарат? Тукумсуздукка алып барат. Туурабы же туура эмеспи жаштар? Эртең менен кыштына кыштыңыз карында эртең менен сулуулан чачыңызды келдеп туруп чыгабыз кыздар. Бул эмне? Башта кулакка суук тийгени. Анан дагы бир нерсени айтайын. Биякта деген азыр жакшы сөздөр болот. Ошонун ичинде дагы бир сөз кездеши мүмкүн да, кыргызча кийинсе болбойбу депчи. Болобу же болбойбу? Өткөндө эле бизде мынакей Курман айттын алдында өзүбүздүн муфтийибиз Чубак ажы ушуга бир SMS менен суроо берди эле, кыргызга мындай, кыргызда жокко мындай нерсе депчи, хижап тууралуу. Ошондо устаз эмне деп айтты? Сен кыргызды билбейт экенсиң деди. Сен деген көчөдөн келген киши экенсиң, кыргыз эмес экенсиң деди. Анткени эмне? Ал эмнеге таянды? Биздин тарыхка кайрылсак ошол эле учурда Курманжан энебиздин сүрөтүн алып көргүлө. Каяк ачык болуп турат ошондо. Чачы көрүнүп турабы ошондо. Этеги жерде турат, колу жеңи маякта турат, ак элечек кийинген, бети эле ачык. Анда сиздин оюңуз боюнча, урматтуу мырза, азыркы мына бул башы жылаңбаш жүргөн кыздар кандай болуп калат анда? Бул эми ар ким өзү тандасын. Эгер мага ден соолук керек болом десе, кийин мен бактылуу эне болом десе, анда өзү тандасын да. Ар биринин акылы өз башында, ар биринин башы өзүнүн ийнинде. Жаштар сүйлөсүн. Рахмат. Саламатсыздарбы. Азыр бул жерде биз айтып кеттик, кыргыздын кийимин кийсек болбойбу депчи. Анан эң туура ойду айтып атышат.
karşı çıkkandar değerli çok boş gerek. Müslüman dininde şart bolgon cüzmeden kolun uçuğuna görmüş gerek. Kalgancak görmüş gerek. Tura. A bizdin Kırgız'dan uluttuk giyimlerin bardığı uşul talapka cevap verir. Anan giyin hazır moda cönde tutas moda emne. Moda hazır, hazırkı zamanda bir barız ile giyip çürgün giyim. Demek hijab dağının bir bölümüne giret. Salbırap, sulbırap, kayakta bir Arap'tın bir demesini giyip je Kırgız emes, je Arap emes, Kırgızca sülögön Araptar bolup jürösüñer dep kızlarga. Kırgızdan ulttuk kiyimlerin giyseñer bolboybu? Ушул суроону койгум келет. Кыргыздын улуттук кийимдерин эле динге ылайыкташтырып койсоңор болбойбу? Кыздардан анда. Ассалому алейкум. Мен жогоруда Булмурза айтып кеткен ойго кошулам. Бул убакка чейин ошо кошуласызбы же кошулбайсызбы? Жок, айтып кеткен оюнда токтоп кетейин да. Бул убакка чейин мен баягы жолдордо жүргөндө, маршруткаларда жүргөндө улуу эле апаларыбыз азылып калат да, бизгечи асылып калат. Эмне деп азылат? Эмне үчүн жолук салып алгансыңар, кемпирдей болуп кийинип алгансыңар деген аябай жаман ачуу сөздөрдү айтат да. Анан кыргыздын эле кийимдерин кийбейсиңер депчи. А көпчүлүк учурда биз ошол апаларга да кайрылганбыз. Эмне үчүн чачыңызды кесесиз? Эмне үчүн шортту кийип кыздардан баягы ашып түшө тургандай деңгээлде шымданып жүрөсүздөр депчи. А ошондой учурларда бизге аябай катуу сөздөрдү да айтышты. Мен бул учурда бир ойго келген болчумун да. Эгер бизде деген азыр шаарда швея деген көп да, тигүү цехичи. Ошол учурда айткан болчумун бир жогоруда эле жогорку эле деңгээлде иштеген бир агайга. Ушундай цехтерди көбөйтсөңүздөр, эгер чынында каршы болсоңуздар бая жол кийген кыздаргачы, кыргыздын улуттук кийимдерин тигип чыгарсаңыздар. Азыр деген демек ошондой тигип чыгарса бизди кыздар киет, э? Киет, а бирок дагы бир нерсе бар. Маршруткаларда мисалы шөкүлөлөрдү кийип чыга албайбыз, чынбы? Допуларды баягы үкү допуларды да кийип жүрө албайбыз. Допуларды? Рахмат. Ошон үчүн бул деген жолук бул Аллахтан парз болгон, Куранда айтылган жолук сөз кийилиш керек депчи. Ошол эле бирге кыргыз кийимдерди дагы кийсек болот, бирок башыбызга эмес. Рахмат. Саламатындагы Кыргыз улуттук университетинин журналистика факультетинин 2-чи курсунун студенти Бейишбек кызы Айсулу. Бул бүгүнкү биздин темабыз мода жана хиджаб болгондуктан мен өзүмдү жаңы эле эки балага каршы болуп чыккым келип жатат. Анткени бул кыргыз улуттук кийимдерибизди кийишибиз керек деп. Ал эми биз азыркы учурда замандын талабына ылайык заманбап кийимдерибизди кийип жатабыз, ал баарыбызга эле белгилүү. Ошон менен бирге эле биз негизинен кыргыз кийимдерине мен каршымын. Болуптур балдар калпак кийсин, костюм шин кийсин. Кыздар болсо эмне шөкүлө менен кыргыз көйнөктү кийип жүрүшмөк беле? Мына элестетсеңер ким кийет атат анда ошондо кыргыз кийимди, кыргыз кийимдерин кийсин десеңер анда жолдо бир кыргыз кийимдерин кийип шөкүлө, же болсо үкү топ, же болсо артист көйнөктөрүн кийген, кыргыз улуттук кийимдерин кийген кыздар көрөт атасыңарбы? А бул кандай маселени көтөрүп чыгат? Кошуласыңарбы ушул айтууга? Урматтуу жигиттер. Жалтаң эле кыргыздын кийимдери топу шөкүлө үкү деп айтып атышпы? Ошол кыргыздын элечиктери жана шөкүлөлөрүн баардыгын алып коет турган болсок, астынан эле ошону жакшынакай эле жолуктар эле калат да. Дагы бир нерсе кошумчалай турган. Ошол топу, ошол шөкүлөлөрдүн астына шөкүлөлөрдүн ээрден мурун жолукту кийип, ушундай кийип туруп, анан шөкүлөнү кийет. Кандайдыр бир майрамда, Нооруз майрамында тоскондо ушундай атайын кыргыз экенин билдириш үчүн ошо шөкүлөлөрдү кийет. Көчөлөрдө кийип жүргөндө ыңгайсыз болгондуктан мындай жолук салынып жакшынакай жүрөт да. Бул деле кыргыздын салты, бул деле кыргыздын салтына туура келген жакшынакай деле нерсе. Эмне туура келет, э? Рахмат. Мен ошо Насир Нисан атындагы университеттин транспорт жана коммуникациялар факультетинин 3-чү курсунда окуйм. Атым Курманбек Айырлан. Булар айтып атышпайбы, кыргыздын кийими депчи. Кыргыздын кийиминде эч качан шөкүлөнү кийерде жолук салбайт. Салынбайбы? Жолук салынбайт. Элечекти гана кийерде жолук салынат. Только биягын эле. Элечекти кимдер кийет? Биягында шалбырагын чачы бар. Эч убакта чачын үстүнө тие албайт. 40 метр матаны деген орош бул эң күчтүү гана аялдын колунан келет да. Анан айтып атышпайбы, биякта баары эле асылыбычы, туш тарабынан элечи. Бизде күчтүү аялдар калдыбычы, калган жокпу? Күчтүү аялдар бар, көп эле. Барбы? Ар бир швеяда топ чыгарган адам күчтүү. Анан айтып атышат, кыздар минтиш керек, кыздар тигинтиш керек депчи.
Анан биякта чоң кыз айтып кетти, швейный цехтерди көбөйтсөк деп. Швейный цехтерди көбөйткөн менен дордой менен ош базардагы товарларын да алыпсаш керек анда. Эмнеге? Закон киргизиш керек. Ушундай кыргыздын кийимин кийиш керек деп Түркмөн президенти кошуласаң ушул жигитке. Закон киргизиш керек. Эгер кошулбасаңар, кошулбасаңар. Мода жана хиджаб деп атпайбы? Хиджаб деген бул Чечениянын кийими. Хиджаб деген бул тедиги Пакистандын кийими. Туура. А хиджаб дегенди жана көчөдө жүрүшөт жана эркектер. Кыргыздын кийими эмес да? Кыргыздын кийими эмес. Хиджаб деген мен манасы түгөлүк мондай болот. Жигиттер кыздар. Сага каршылар көп чыгып атат. Урматтуу. Мага каршы чыга берсин. Чыга берсин. Дегеним. Кыргыздын кийими деген мына кыргыздын кийими турат. Мына бул жерде чоң кыз турат. Мен терезе болсо алмасы болот. Тиякта жана дос балдар турат. Мен теле калпак кийип алса болот. Анан каяктагы көчөдө кетип баратсаң бутундан тизесине түшкөндөр турат шалпылдап. Же аял экенин билинбейт, же эркек экенин билинбейт. Же бетин баарын жаап алган. Же силер жаман көрбөй эле такта окуган студенттер. Кээде өзүңөргө деле неудобный болуш керек, чалынасыңар кетип баратсаңарчы. А кыска эле бияктан кийип алса болобу? Ылдый жагына калгатки же гамаш кийип алса болот да. Ушуга ким жооп берет? Ушул жигитибизге. Кыздар бар экен. Саламатсыздарбы? Мен Жусупова Санатна Кыргыз Улуттук Университетинин журналистика факультетинин студенти болом, атым Жаңыл. Биякта байкебиз айтып кетпедиби? Мен бул байкеге кошулам да. Мен толугу менен кошулам бул байкеге. Не обязательно хиджаб кийип алыш керек эмес мусулман болгондон кийинчи. Жүрөгүндө имандын нуру болсо болду да ошо. Ал көчөдө алар хиджаб кийип алып деле жаман жолдорго барып жүргөндөр бар. Хиджаб кийип алып эле террорду кылып жүргөндөр бар. Эми беш кол тең эмес деңизчи, бирок мен ушу толугу менен хиджаб кийиш керек мусулман болгондон кийин дегенге кошулбайм да. Мен өзүм намаз окуйм, бирок менин жүрөгүмдө имандын нуру бар. Мен башыма хиджаб кийүүнүн мага эч кандай кажети жок да. Менин ата энем да мага ошондой тарбия берет. Сен иманыңды өзүң ооба, мен эртең менен чыгып атканда топ эле кийип алам. А мени эч ким мындай жаман ойлоп, жаман көз караш менен карабайт. Менин эч жерим ачык эмес, главное. А башка бир нерсе кийиштин эч качан эч кандай кажети жок да. Жакшы, анда кызыбыз. Негизи бул хиджаб кийгенде деген ошол адамдын чын өзүнүн жүрөгү сулуулугунан байкалат эмеспи? Ал эми ошо көчөдө кетип бараткан хиджаб кийген адам кыздарыбыз деле балким бирөө жакшы, беш кол тең эмес албетте. Бирөө жакшы, бирөө жаман. Эмнеден десем мен байкап калгам да хиджаб кийип, бирок ал кыз баптист да. Мен ушуга терс көз караш болуп калгам да, анан ушуну ойлоп калгам эмне. Хиджаб мен ойлогом жакшы кыз, балким намаз окуп ушуну иман жолунда жүргөн кыз экен деп ойлогом. Бирок ошону байкасам хиджаб кийип алган, жакшынакай эле бутун ушуна чейин эле жакшынакай эле узун, жоо салынып алган, бетин жаап алган, анан мектеп сүйлөшө келгенде ал баптист болуп чыкты да. Анан кимисине ишенсек болот буну, айтсаңар. Жакшы, анда азыр кыздар айтып берет. Рахмат. Сау болуңуз. Айсын. Ооба, албетте адамдын жүрөгү сулуу болуш керек да. Адамдын жүрөгү сулуу болгондо бул сулуулук адамдын жүрөгүндө калып кетпейт. Ал албетте бир күн сыртка чыгат да. Анан сиз айтып атасыз э, судуролүп деп атасыз э. Адам тамакты жебей, тамактын даамын билбейт да. Сиз кийип көрдүңүз беле ушинтип. Үчүнчүдөн биз эмне үчүн хиджаб кийебиз? Азыр мындай айтсам да түшүнбөдүз, мындай айтсам да түшүнбөдүз мындан мурун деле. Ошон үчүн мен силерди, балдарды, биз балдарды кыйнабаш үчүн биз хиджаб кийип жүрөбүз. Ассаламу алейкум, урматтуу студенттер жана бир туугандар. Хиджабга каршымын деген балдардын баарына мен көз карашым бөлөкчө деп эле айтат элем. Кандай? Анткени биздин бир тууган карындаштарыбыз бар, эжелерибиз бар, энелерибиз бар. Эми ушунун баары эле ар кимиси. Ушундай бир жабылып жүрсө бизге, мисалы мен бөлөгүн айта албайм, кубулума толот да аябай эле. Мисалы мен каалабайм кечеги чоңоюп келеаткан карындашымды эртеңки күнү мини юбканы кийип алып, болушунча макияж патлоп көргөн сүйлөйм. Ошол карындашым эмне мага? Ошондой эле жабышып, ошо хиджаб кийип, ошо кудайга кулчулук кыл, бул дүйнөдө таза өтүп кетишин деген ойдосу. Рахмат. Анда экинчи микрофон. Саламатсыздарбы? Мен да кошумчалай кетсем, ушул мода жана хиджаб тууралуу болуткандыктан менин оюм мындай да. Бул хиджаб салынгандардыкы деле мода. Анан мындай ачык жүргөндөрдүкү эле мода да. Хиджаб салгандардыкы
Экөтөн мода. Бирок хиджаб салгандардыкы оң жактагы мода, а булар ачык жүргөндөрдүкү сол жактагы мода. Анандагы бул булар деле замандын талабы да азырчы. Булар жолук салтат, булардын артынан да булар деле салат ачык жүргөндөрчү. Бирок булар куру намысын айынан салалбай жүрөт деп ойлоп атам да мечи. Кайсынысы пайдалуу деген маселе. Булардын мындай жолук салбаган себеби жана жигити мойнуна таккан сепчикасын көрүнбөй калат хиджаб салсачы. Жана кулагына таккан сөйкөсү көрүнбөй калат. Жана подружкасы подарка кылган 500 сом сааты көрүнбөй калат да. Ошон үчүн булар куру намыстан салалбай жүрөт деп ойлоп атам. Рахмат. Жакшы болсун. Саламатсыздарбы? Баягы суроо берген эженин суроо жооп берген эженин суроо берип коймокмун. Жүрөгүз таза дейт. Макул жүрөгү тазалыгын кайсыл менен далилдейт? Макул намаз кылат экен. Намазын кантип далилдейт? Демек, мусулман экен, мусулмандыгын кандай далилдейт? Ошону көргөзсүн бизге. Микрофонго. Мен намаз окуп, өзүм мусулмандыгымды башка бирөөгө далилдештим, мен үчүн эч кандай кажети жок. Мен главное Аллах Тааланын асында таза болсом болду. Мени башкалар кандай ойлосо ошондой ойлосун. Мен Аллах Тааланын асында гана тазамын да. А мен намаз окуганды тастыктап, хиджаб кийип, оронуп чуганкандан алысмын. Жакшы болсун. Аллах Таалага ишенет экен. Аллах Таала анда сиз Аллах Тааланы ишене турган болсоңуз, Аллах Тааланы урматтай турган болсоңуз, анда Аллах Таалан буйурган ошол фарз болгон жолугуну, хиджабын кийиш сиздин үстүңүзгө фарз болбойбу анда? Эгер сиз кыргыздарга фарз болгон кыргыздын кийимдерин кийишке уялбайсызбы? Кыргыздын кийими деген шөкөлө дейси. Жолук деле мындай менен салынсаңар болот да. А кыргызды алда мода, хиджабыңыз дагы модага кирет. Мен кийип турган. Алло, салам алейкум. Байке, сиз өзүңүз кыргызча кийинесизби? Мен өзүм кыргызча. Башыңызды да калпаңыз жок, мен сүйлөп атасыз. Мен кыргызча кийинип жүрөм. Да, кыргызча кошулуп кете турган нерсе? Дамбалым бар. Ичиндеги майкам деп турасаң, кыргызча айткан. Кыргыз мода дейсиң. Кыргыз анын белде турганын кылар, шимини көрсөтсү. Мына шим турбайбы? Жемлесен шимди көрдүм, юбка алып тиккен. Бул жинсин кийип атасың. Ал бир. Экинчиси, кыргыздын калпагын кийгенден намыстанасың кана. Мен кыргыздын калпагын кийип келген. Үчүнчүсү, сен өзүңдүн карындашыңды бирөөнүн көзүнө мактанып, же болбосо өзүнүн санын көрсөтүп жүргөнү каалайсыңбы? Мода дегенчи, мода деген кыргыз санын көрсөтүүгө кирбейт. Баштапсыз. Мода деген, сен шарфты эмнеге тагынып алдың, калпак кийип? Шарфты, шарфты. Сен деген эмнеге ишиң керек? Тон кийишиң керек эсиче. Эми эгер сен кыргыз болсоң, кыргыз болсоң, сен эмнеге башка чечендердин кийимин каалап атасың? Эмне үчүн кыргыз болсоң, каякта санды каалап атасың? Эмне үчүн кыргыз болсоң, ушинтип атасың? Чечендердин кийими түшпөйбү? Чачын кой берип атасыңарбы? Көрдүңөрбү мен юбка кийип жүргөн? Эми караптым. Жагы мода десе эле мен юбка, мода десе эле мен юбка. Причём тут мен юбка? Окуучу адамда ал. Башка мен юбкадан башкага көрбөй калганбы? Көрөсүңөр сонун эле. Эми могул жерде кыздардын жалпысына суроо бергим келет. А жана айтып атам. Ар бириңерде жүрөңөрдө кыпындай болгон ыйман бар. Силер керек болсо келечекте Кудай бизге ар бириңер хиджаб кийем деген ниетиңер бар. Же жок пандай? Бар. Көрдүңөр? Вот. Жакшы, жакшы болсун. Анда сүйүүгө кыздарга эң таңдайт. Жигиттер, хиджаб кийишет. Кийишет туура. Бирок ал кыргыздардын менталитетине сыйбаган иш. Бул модабы же эмне? Хиджаб бул мода. Мода деген бул деген кыргыздардын кандай десем бир талкалануучу бир бөлүгү да. Кыргыздар ошо талкаланып келет. Хиджабды да кийип талкалат. Рахмат. Анда сүйлөгөндөргө бирөө урматтуу. Мисалы айта кетейик да. Мисалы жолук салынган кызда мейлин пальтосунан билинбейт. Пальтосун чечкенден кийин денесине жабышкан юбканы кийип алат да буну кандай түшүнсө болот? Мейли жолук менен бетин жапсын. Анан денесинтаптап жамбашын бөлүп алган кандай жаксы? Ошо жакшыбы? Мисалы сен 700 сомдук шимди кийип жүрүң, 200 сомдук калпакка акчаң кетпей калды. Карындашыңар, карындашыңар дейт кыз кылыгы менен, баласылыгы менен. Кыз кандай кийинет, баары өзүн карап жүрөт. Узунураак кийе, кыскараак кийе, хиджаб кийе. Ар бир өзүнүн кийиминин даамы бар. Кыска десе ойлойт экенсиң, бул кыска кийип жүрөт, мынтип караса болот экен да. А бала карап койгула, мен карындашым бар деп. Кыз эрден узунураак, өзүн узунураак дейт. Жемпир болгон эми бул, кандай болбосун.
Бүгүнкү күн, бүгүн кыз, эртең эне. Кийин анан чоң эне болот. Ошондо анан билесиң. Кыргыз көйнөктү кийип эч качан жолго салынганга болбойт. Болбойбу? Болбойт. Кыргыз көйнөк бул улуттук кийим. Муну деген кийгенден, кийиминден дам болот. Аны менен биз кандайдыр бир концертте болгондо, ошону ар бир немесин заказ бердик дейт. Рахмат, чүнүктү. Саламатсыңарбы, урматтуу биздин коноктор жана ошондой студенттер. Мен өзүмдүн оюмду айтып кетейин дедим. Эң биринчи бул хиджаб деген сөздөн алалы бул тосуу, өзүнүн уят жерин тосуу деген сөз да. Жана ошондой эле бул нерсе бизде кыргызда бир катын деген сөз бар да. Катын деген сөз кызды кат деген да. Кат башка эркектерден болобу, башка адамдардан болобу, кат деген сөз да. Ошондой эле мен силерге бир мисал айтып өтөйүн. Жана ошондой эле конфет бар го, конфет э. Ошонун сыртында мында эгерде монтип аябай сыртын үмөт кыла турган болсок, ороп кое турган болсок, ошонун ичи кандай болду экен деп бир баягы интерес болот да, кызык болот да. Ошондой эле хиджаб ошо сыяктуу да. Биз балдарда мындай, биз чындыгында балдар ушул жакта мындай хиджабчан кыздарыбыз турат жана ошондой эле хиджабчан кыздарыбыз турат. Ар бир баладан сурагыла, биз ушу хиджабчан кыздарды өзүбүзгө жүрөбүз тартып турат да ошол нерсегечи. Анткени биз кызыгабыз. Ошол конфет сыяктуу болгон сыяктуу. Бизде ошонун ичинде эмне бар болду экен деп бир суктанылат да. Ал эми конфет жок болуп сыртында эчтеке же болбосо ошо конфеттин сыртында эчтеке сырт жок боло турган болсо ал көрүнүптү да. Көрүнүптү. Ушул жигит туура айтты, урматтуу жаштар. Туура айттың го дейм. Жаштар сүйлөшсүн. Дагы бир кошумчалап кете турган нерсе, бул жерде жана кыргызда күйүп аткандан кийин ар бир адам өзүнүн каада салтын өзүнүн тилине күйөтө туруп, андан кийин бул хиджаб деген нерсе эч качан кыргыздын салтын, тилин, өзүнүн келе жаткан тарыхын эч качан өзгөртпөйт. Биринчиден. Экинчиден, ушул хиджаб кийип жүргөн кыздардын ар биринен сурасаңар, сен Кыргызстан жөнүндө кандай оюң бар, Кыргызстан жөнүндө кандай маалымат билесиң десең, хиджаб кийбеген кыздарга караганда көбүрөөк маалымат билет. Кыргыз тили менен сага караганда башкаларына караганда жакшыраак сүйлөйт. Алар өздөрүнүн тилине ушунчалык күйгөн адамдар. Рахмат. Экинчиси. Эми дагы бир нерсе карап тур. Мисалы үчүн көчөдө бир 2-3 бала отурат дейли. Алар динди түшүнбөйт. Кыздарды карабаш керек деген нерсени түшүнбөйт. Кичине болсо да ислам динине тааныш бар, бирок дин жөнүндө маалыматы жок. Көчөдө мини юбка кийген, же болбосо жөн эле чапташкан жинсини кийип жүргөн кызды өтүп кетип атканда ага кычкырып тийишет. Туурабы? Эми экинчиси, ошол эле көчөдөн, ошол эле балдарды отуруп коюп, хиджаб кийген кызды өткөрүп турамысың, бири да карабайт. Эмне үчүн карабайт билесиңби? Алар да уялат. Алар кой намаз окуп кеткен тийишпейин деп туруп басып. Хиджаб кийген кыздар ага деле балдар тийишип атпайбы? Эми карап тур. Ал адамдын ар биринен жагы өзүнүн башына төөнү көрбөй, бирөөнүн башына чөптү көрөт болот. Хиджаб кийип алыптыңыз, сиз камикада мен айтып кетелим кошумчалап. Мен айтып кетелим кошумчалап. Негизинен бул биз башка мамлекеттердин модасын туурабай деп бир өрөк кетейин. Акыл калча атандашпа батышка, окшошолар жалбыраксыз куударакка, эркесиңби өздү чаны кара жолтой жалын жака, тилиңди, диниңди үйрөн, дилди тазарт, илимди түрлөп окуу ийгилик тап. Таалимди эне болуп сен үйрөтсөң, талайга конабайбы бүт адамзат. Намысты желек кылып колго карма, иманын азык кылып жолго камда. Узун жол узун, тайгак ашуу, тар кечүү бар. Бакытка жетем десең канат чамында. Анткени ал паранжи кийсең кийген адамдар, анткени ал паранжи кийген адам бар. Анда ушул урматтуу биздин конокторубуз отурат, анда Алтынш агай. Жаштардын үнүн уктуңуздар. Бүгүн тема ушул мода жана хиджаб турунда сүйлөшүп атабыз. Кандай ойлорду айтасыздар? Ассаламу алейкум. Мисалы мен модага каршы эмесмин. Кандай болуш керек? Бирок мода принциптерди сакташ керек да. Адамгерчилик принципти. Мисалы жанагындай жабыла турган жер жабык болуш керек. Анан адепсиз болбош керек да. Мисалы өткөндө бир кыз кетип баратат, чачы муну менен. Эки баласы бар да ушу аял. Анан чачын муну менен коопту, мен таң калгам, эмне деген мода болуп кеткен деп. Орус эмеспи? Орус эмес, кыргыз да. Анан ошо чачын муну менен алдына, артынан алдына кетип калыптыр да чачты. Анан ошо ушундай, мисалы түрлүү түрлүү жанагы баштарын мындай кылган панки дейби, эмне короздун эмесиндей. Ошо ушундай адепсиз болбош керек да. Ошо мисалы мода кезе болот, бирок жанагындай адеп болуш керек. Анан жанагындай адамдарды таң калдыруш үчүн келбеш керек, мисалы туурай бербеш керек. Азыр батыштан түрлүү түрлүү мода келип атат.
жанагы бетоошун чаралагы болгон, татуировка болгон, өтө кыска кий болгон, ушундай адепсиз адамдарга жанагындай адамдар дүлүп тура турган, же адамдар кызык тура турган ушундай нерсе болбош керек. Анткени силер азыр жашсыңар, эртең жаш уу жашта болосуңар да. Анан кийин силерди кичала тышмай сен кече жаш кезинде мынтип жүрбөдүң беле? Куйрууңа татуировка салып жүрбөдүң беле деп. Кээ бир кыздар куйрууна татуировка кылып аткан да. Ше стрелкасы жана ылдый жагы көрүп жатты. Эмне деген мода эми? Эми мисалы мына эркектер аялдарга окшош, аялдар эркекке окшош кийинбеш керек. Өткөндө мага бир айтты, сен сакал коесуң. Мен айттым, мисалы короздун эмне мындай сакалы бар, короз. Же арстандын жанагы эркегинин көкүлөрү мындай. Ошо көкүнүн алсасы кандай болуп калат? Ургач арстандай болуп калат, туурабы? Ошо ар кимде Алла Таала ошо эркекти эркектей жаратса, эркектей кийиш керек. Аял аялдай кийиш керек. Анан жана ар кимде туура берсе, кече күнү бирөө бар, кечип менен турап жүрдү да. Ошо кореецти туура, кытайларды туура, башканы туура керек. Мындай кичине аккуратныйраак, жакшынакай. Мисалы мына хижап деле мода менен кийсе жакшынакай эле көрүнөт. Жөн эле илгери Кыргызда 2-3 эле түрлүү материал болгон да. Кыжым менен эле ак материал болгон. Ошон үчүн мындай кооз болгон эмес хижап. Хижап деген ошо жанагындай аял кишинин денеси эркектерди кызыктырат. Рахмат. Анан ошо кызыктырбагыла деген принцип бар да. Анан ошо эркектер эгерде жанагындай аялдар көп жылаңаштанса анда эркектер эркек болбогат, бычылып калат баары. Чоң рахмат. Рахмат. Алтынша агай. Алтынша агай. Алтынша агай. Анда жаштар сүндүн калган экинчи микрофон. Мен негизи айтоорум бул бул негизи талкуу, бул негизи талкуу. Менин оюмча мусулман арасында талкуу болбош керек да. Анткени үчүн баардыгыбыз мусулманбыз, билебиз, хижаб бул фарз. Аллах Куранда айтат, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга: "Эй Мухаммед, сен айт" дейт. Иман келтирген аялдарга айт дейт. Аларда жамышсын дейт. Хижаб бул фарз. Жана Аллах Ахзаб сүрөсүндө Аллах айтып атат: "Эй эгерде Аллах жана анын элчиси Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям эркек мусулман жана эркек аялга бир нерсени буйруса, аларга тандоо укугу жок" дейт да. Демек бул хижаб бул эч аялзат тандабаш керек, кийби кийбейби, бул фарз да. Рахмат, рахмат. Мен азыр ушул жерде залда отурган жылаң баш кыздарга бир ой пикирим айткым келип турат да. Баш кийим жөнүндө, хижаб жөнүндө сөз болуп аткандан кийин, илгери Кыргызда салт болгон. Бирөө өлсө аял киши жолун ыргытып, чачын тытып, чачын качан жайып жүргөн. Атасы өлгөндө, эри өлгөндө, атаңар өлдү же эриңер өлдү, эмне чачыңарды жайып жүрөсүңөр? Ушул суроого жооп берип коелачы. Мынакей жылаң баш чачын самсалатып жүргөн кыздар, үйбөгөн жериң гүл болот көргөндө. Рахмат, жаштар сүйлөсүн. Экинчи кыздар салынбасын деп айтып атышпайбы? Балдар, кыздар бардыгы элечи. Бирок кээ бир айтып атат да, менде иманым бар, намаз окуйм, анан мага жол салынган кереги жок дечи. Менин оюмча имандуу кыз негизи жол салыныш керек депчи. Баары эле талашып тартышып атышат. Мындай да, бул хиджаб менен мода дейт. Мода эмне экенин билбегенден кийин анда хиджаб да мода дебеш керек. Жылаңач монтип кыска кийинип жүргөндөр да мода дебеш керек. Мода деген сөздүн өзүнүн эмне экенин билбегенден эмнесине мода деп атасыңар мисалы да? Вот ошо да. Мен билбейм мисалычы. Эмнеге мода дейсиңер мисалы? А хиджабты деле кийгендер, мындай деле кийгендер бир гана Алланын колунда. Рахмат. Саламатсыңар. Алланын колунда баары тең. Саламатсыңар. Бирок бир айта турган нерсем да, мусулман дининен кыргыздын улуттук кийимдери мусулман дининен алынган. Узун кийген, бүт баары баары тең, аварат жерлер жабылып баары тең. А бирок буга мусулман хиджабка да тыюу сала албайсыңар, тиге да тыюу сала албайсыңар. Аллах үчүн өз эрки, ал заман өткөн, бул да заман башка. Уже биздин заманда өтөт, башка заман келет. Ал күнү каяктан билесиң, чүнкөл басып эле капкараң болуп каласыңбы же жип жылаңыч болуп каласыңбы, бир гана Алла тыгы. Пайдасы кимдерге?
Пайдасы бардың бир алланын колуна ус, бирок бардың чүмкүн эт башка көйлөгүн. Саламатсыңар, мен Кыргыз улуттук университетинин журналистика факультетинин биринчи курсунун студенткасымын, Келебек Ажыбек. Мен сиздин сурооңузга жооп берейин дедим, жана чачын самсалап жүргөн кыздар дегенгеч. Биринчиден ар бир адам өзүнүн жан дүйнөсүндө, жүрөгүндө ыйман болуш керек, чынбы? Мисалы, сиз намаз окуган киши эле хиджаб кийип дейсиз. Ар бир нерсенин ак, кара, күн, түн деген сыяктуу хиджаб кийип жүрүп деле жаман жолго баргандар бар деп айтып атабыз бул жерде. Ошондуктан мен айтат элем, азыр коомго жараша жашаш керек да, коом кандай болсо сен дагы ошондой болосуң. Ошондуктан ар бир адам өзүн карап, мындай өзүн карап, өзүнө кандай ыңгайлуу болсо, мода деген өзүнө жарашыктуу жүрүү, бул мода. Ал эми хиджаб болсо, ал башка нерсе, ал Арабиянын климатына жараша атайын ылайыкташтырылган кийим болуп саналат да. Рахмат. Биз арабты бул кыздарыбыздын кийингени бул өзүнүн ыйманынан кабар берет да, намаз оку дейт, жүрөктө ыйман менен оку дейт. Ар нерсени жүрөгүндө ыйман менен болуш керек да, намаз оку мейли. Жылаң баш оку, жылаң баш жүр, бирок сен жоолук салынсаң ыймандын жогорулаганын, андан да жогорулаганын бир кабар берет да, бул ошончолук сенин ыймандын да жогорулаганы. Сизге кандай кыздар жагат, жоолук салынганбы же салынбаганбы? Мага мисалы жоолук салынган, мисалы бул динде кыздарга көз артпаш керек да. Мисалычы өзүң бактыңа келген кызыңды, аялыңды ошон эле суктанасың, андан башкага суктанбашың керек да. Ал анткени бирөөнүн менчиги. Рахмат. Бирөөнүн менчигине сен эч качан козгоо албайсың. Анан азыр акыркы бул бир көнчү аялдардын шылтоосу, бул кантип жүрөм элдин арасында моунда хиджаб салынабы, бирөөнүкү ысык дейт, кайнап тердеп күндүн ысыгында моунтип кантип жүрөм дейт. Бул андай эмес, бул жайдагы ысык деген ысык эмес, тозоктун ысыгы деген андан жаман. Рахмат. Жаштар сүйлөсүн. Ассалам алейкум. Урмаев Султан араб факультетинен. Мен азыр бул хиджаб арабтардын кийими дейт, бул арабтардын кийими эмес, бул мусулмандардын кийими. Ошондо арабтардын кийими болсо эмне үчүн кыргыздар өлгөндө кепиңе орайт? Жүнсү менен эле көн койбойбу ошондо? Арабтар кепиңе оросо кыргыздар кепиңе орот. Эмне өлгөндө мусулман болуш керекпи? Ошондо давайте жүнсү менен же жалаң аска өзүнүн кийими менен көн койгула, кепиңе оролгула. Бул кепин мусулмандардыкы. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз сиздер менен ушул Кыргызстан жаштары менен мода жана хиджаб жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Анда биринчи микрофон. Саламатсыздарбы? Мен Акыл Жылдыз. Бул жерде бул байкен айткан сөзүнө мен жооп катары чыктым эле. Бул эмне кыздарго бул чачын кой берген атасы же күйөөсүн өлгөнүн билдирет экен. Ал эми балдардын чачын өстүргөнү эмнени билдирет? Рахмат. Рахмат. Кыргызда жакшы сөз бар: атың чыкпаса жер өрттө деп. Бул жакта байкебиз ошо атың чыкпаса жер өрттө деп атат. Анткени хиджаб бул эч качан чечендердин кийими болгон эмес, чечендерге эч качан таандыктай эмес. Биринчиден хиджаб сүйлөрдөн мурда ошонун тарыхын жакшы билип алып анан чыксаңыз болмок экен. Бул жерге микрофонго чыгып алып, микрофонго жармашып алып хиджаб деп сүйлөгөндөн кереги жок. Эгерде бир киши көчөдө жүрүп дамбал кийип, шлепка кийип бутуна эмне киет, сизге караганда тазараак.